حدثنا عبد الله ابن عبد الرحمن أنبأنا عفان. Мына аттар, Абдурахман, Аффан деген аттар келип атат да. Кечээ интернетте жүрөт бирөө, Манастын ичинде 360тан ашуу каарман бар экен, ошол аттарды эле койбойсуңарбы, Абдурахман палантүкүн деп койбой дейт. Дегенде эле китептин башында мен Манасты азыр Саякбайды окуп атам, докторский жазам деп. Жакып алейхисаламдын атынан, Якуптан атылган Жакып деген. Эми Якуп Жакып болгонго чейин адамдарга сиңип, ошентип өзгөрүп келди деген сөз да. Мисалы үчүн, орус тилдеги азырынча кыргыз Иван деген ат жок да, кирип кете элек да, мисалы үчүн, көрдүңбү? Анткени 70, 80, 100 эле жыл болду. Якуп деген ат арабча ат, ошол мусулманчылыкка кирип, адамдарга сиңип, кулакка көнүп, Якуптан Жакып пайда болуп, анан Жакып деп ат коюлганга чейин, демек, канча доор өткөн деген сөз деп өзүмчө. Анткени Манас мусулманчылыкты кабыл алган дей берет. Жок, Манастын атасы Жакып, Жакыптын бубасы Меккеге барып окуган деген ошо Саякбайдын вариантына келет экен. Аллаху акбар. Жакып, Манас атабыздын атасы Жакып, Жакыптын чоң атасынын атасы ошол Меккеге барып окуп, ижазат алгандыгы бар экен. Аллаху акбар. Оолия зада болгон, Кудайдын досу болгон. Оолия деген сөз эми биздикилер жанагы сууда учуп кетип жүрөт, андай эмес. Оолия деген сөз бул эмне? Ыйман келтирип, амал кылган адам оолия, Кудайдын досу. Курбанчылык. Курбанчылык кылган, ошондой болгон экен. Анан небереси кыбырасына Жакып деп ат коет, Якуп пайгамбардын атынан Жакып деп ат коюп атат да. Манас өзү Куранда ла Манаса деп келет, мисалы үчүн. Таң кала бересиз. Ошо Манастагыны койсоңуз, ушул экөө бир эле нерсе чыгат, мынтип бир нерсе чыга берет мынтип эле. Курандан койгон экен да Манас ата. Манасты Курандан койгон. Адамдар баардыгы бар го, жанагы ла Манас, Манас деген мафар деген сөз, адамдар корголой турган жер деген сөз. Ла Манас, ла мафарра деген, Манас деген сөз адамдар качып таппай калганда корголоп келе турган жер деген сөз. Ушундай үмүт кылышкан. Манас жанагы чачылганды улаган, үзүлгөндү топтогон, чогулткан, курама жайнап журт кылдым деп, кураманы топтоп журт кылып, ошол Манас атка туура келген. Курама. Курама. Кулал таптап куш кылдым, курама таптап журт кылдым деген Манастын аты ошого туура келет. Анткени баардап келип корголоп, чачылып кеткен топтогон Манас атабыз. Ошол ат койгондо коюлган ат насибеси ушундай, ошол өзүнүн өңүтүнө чыгып атат да, чындап баардыгын чогултуп атат, чачылгандын баардыгын. Чачылганды ула, үзүлгөндү улаган, чачылган топтогон деп Манаста келет. Бул боюнча, иншалла, китеп жазылат.